сабатту салтын Божович, спортсмендерин атынан мендатерин арасында тилем, бизге ушундай колдоо өтүп, дем күчкө отурганыбызга мен ойлойм, бул деги эле биз эмес, бизде эң уңгунда чоң дем күч болуп, жана ошондой эле алдыда келеаткан Париж Олимпиадасына талтай медет кылып, мен өзү ошол жерден Кыргызстан үчүн алгачкы тарыхый алтын медаль таап келебиз деген чоң максаттарыбыз бар. Талтай медет кылабыз Кудай буюрса. Жана ошондой эле биздин өлкөбүздө эрек кирим күрөшүнүн эле зал болуп окшойт, салынмаган жеке залыбыз жок. Кудай буюрса бизге да зал салынып, өзүбүздүн залыбыз болуп калат деген чоң ишеничибиз бар.